Gelecektin açıkça ösüp gelecatkan muğunda ekeni aydan açık. Birok gelecatkan öspürümdür kanday tarbiyada jana kanday bağıtta gelecatkanı manilü. Bu işlerde alın alı boyunca koopsuzduktu kamsızdoğu kızmatçıları işyaralarda ötkörüp gelet. Bolu ötkön işyarağa mektep okuçuları, studentler jana İçkişler Ministerliğinin kızmatkerleri katıştı. 2021 yılın 25 noyabrın 13 декабрына чейин дүйнө жүзүндө зордук-зомбулукка каршы акция өтөт 16 күндүк. Ошол акцияны алкагында Ишкер министрлигинин имаратында 3 декабрда биз иш-чара өткөрүп атабыз. Бул иш-чарага Чүй облусу менен Бишкек шаарынын мектептин окуучулары келип отурат жана биздин межведомствок катышкан иш-чарада катышкан субъектилерди чакырганбыз. Албетте бул иш-чара, бул иш-чаранын түзөн-түз багыты бул жер жүзүндө зордук-зомбулуктун алдын алуу. Акыркы убакта Кыргыз өлкөсүндөгү кээ бир зомбулуктар дүйнөнү дүрбөлөңгө сала тургандай деңгээлге жеткени кооптондурат. Канча адамдын өмүрүнө балта чапкан кайдыгерлик жыл өткөн сайын арбып келет. Кайдыгерлик деген эме? Каракчыдай кайтарып өзүбүздү. Кайдыгерлик деген эме? Kaş aytıp gözübüzdü, ayttırbay sözübüzdü, bıçaksız kana büttük, kaydigerlik degenden biz taptakır taca büttük. Je mektepte, oşonduktan bu temanı bağır-bağır bilişimler gerek. Malika? Улуудан үлгү алуу, кичүүгө үйрөтүү кыргыздын канына сиңген нарк. Улуттун урап калбашы үчүн алдыга умтулуп келе жаткан жаш муундарга туура жол көрсөтүү ар адамдын атоондук милдети. Чыңгыз Болотбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.